Кунакта турган биздин инибиз Асылбек мырза. Асыл, келип коесуң. Асылбек мырза серик болуп, мына орозодо 30 пара Куранды окуп берген бизге. Жетелеп өтүш керек. Рамазан, биз да чакырып коебуз дедиңиздер. Рамазан, келип. Мына эл дегендей, Асылбек, канча жылдан бери айылдын жакшылыгы, жамандыгына кызмат кылып келесиң. Бизден бир доордун адамыбыз, баарыбыз күчпүз. Мына сени, мына биздин айыл, жаштар жана сыртта жүргөн, мына Россияда жүргөн балдардан кичине жанагы өзүбүздүн кошумчабызды кошуп, сага бир кичине куту негизип коелу деген ой бар. Кандай дейт, урматтуу кең коноктор? Мына жерлештер. Асылга, Рамазан, кел. Кайрылуу, кол чаап туруңуздар, Асылга өзүнүн сарпайын кийгизип, куту кийгизип коюп дегендер. Толук басмасы эл үчүн кызмат кыл. Уул да кыздан кызмат кыл. Эли менен бактылуу бол, эл үчүн кызмат кыл, Асыл. Асылбек, кут болсун. Дагы бир жолу эл журт менен болойлу. Тынччылык болсун, дайым ушул жашынан болойлу. Уулдан урмат, кыздан кызмат кыл, Асылдан дубасын ал, эл үчүн кызмат кыл. Аз болсо ham көп берди. Кийинки ушу биз кичине сарпайыбыз бар Рамазан мырзага, ийгилик болсун. Биздин жаштардан эл үчүн, журт үчүн, тил үчүн кызмат кылат деп жакшы жигиттерге карашты. Эрте, Кудай кааласа, үйлөнсүн, бактылуу болсун, өр бала чакалуу болсун. Аксакалдардан барбы келип, калла менен коюп кетип жаткан? Келип коюңуздар. Аны өзү силердин көз алдыңарда ушул Асыл мырзага биздин кыл үртүк кийгизип коюп дегендер, а? Асыл мырза, пожалуйста. Кут болсун. Я, кулук болсун. Жакшылык менен. Кут болсун, алла. Браво. А, секер. А, жакшы. Урматтуу да, кут болсун. Дайым ушундай эл үчүн кызмат кылгандарды дайым колдоп, бирге бололу. Кут болсун. Кулук болсун. Асыл өзү кылып, ким бар? Асыл, келип коюңуз. Отуруп калсын. Амин. Bismillahirrahmanirrahim. Мынау дамыла болгондо 2005-жылы 20 апрелде дамыла болуп шайланган. Ушудан бери мына көрүп аткансыңар, элге жакшылык кылып, жакшы жамандыктарын машина алтын өлкө кызмат кылып атышат. Оңулар узун болсун, шалалар ысык болсун, эл ишине тынчтык, баракет, айза, тынчтык, токчулук, ден соолук болсун. Дайым шайтан эмне максаттары болсун, максаттарын асыл кылсын, ичтерине тынчтык, баракат, айыза, тынчтык, токчулук, ден соолук берсин Алла Таала. Дайым иштери илгери болсун. Көп рахмат. Оңулар. Амин. Рахмат. Урматтуу кең жамаат, асылга бегиче бир сурайт. Мына өзү мечитке сөз болуп калды. Канча айылдар көп жүрөбүз, баардыгы спонсор издеп, арабтардан ояк бияка. Мына ушу мечит асыл өзүнүн эмелге салган, эли менен бирге салган, мына өзү эли турган мечит. Мындай эс калыш керек. Көпчүлүк азыр жарым башталып, жарым бүткөнгө канчасын көрүп жүрөбүз. Асыл катыгалдын канаты. Мына ушундай сапарлаш болсун, мындан ниетиңе жет. Дайым ийгилик бол, бар бол. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala чексиз сансыз Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salamlar болсун. Курбан айт байрамыбызга баарыбызга береке болсун. Элиме рахмат. Аксакал бабаларыбызга рахмат. Келечектеги өсүп келаткан муундарга рахмат, рахмат. Bak, бар жерде өлүп бар дейт да. Бай. Сиздерден ыраазы болгон болсун. Алла таала ыраазы болсун. Жараткан бәрімізді қабыл қылып, иншалла имамды сайлап жатқанда ақсақалдар көпшілігі өтіп кетті. Елге жұртқа қызмат, елге қызмат, елге елді болсын деп ақсақалардың жақсы мақалын иншалла арасында. Сондықтан менің фамилияма ең алдында ақсақалдарға Алла тағала разы болсын дейді. Өтіп кеткендерді Алла рахмат қылсын, қалғандарын имандарына сақтап болсын дейді. Одан кейін келешекте өсіп келе жатқан буындарға дағы, достарларға, ака укаларға, барлығына Алла тағала разы болсын. Құда қаласа, Алла тағала қанша өмір берген болса, иншалла елге күнге қызмат қылса, иншалла бәріміз Алла тағала барлығымыздан разы болсын. Амин. 86лар. Yanında 85'te. Ва, nasıl көз?